Ассалому алейкум, урматтуу Тез кабар каналынын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар! Бүгүн биз сиздерге дал ушул Жапалак унаа базарындагы унаалардын баалары менен тааныштырмакчыбыз. Бүгүн 6-июнь, күнгө карай ишемби. Биз алгач ушул көпчүлүк суроо талап көп болгон, көпчүлүк суранган Матиз унаалары тууралуу, алардын баалары тууралуу маалыматтарды билмекчибиз. Анткени Ошто Матизди көп айдашат, көп сурашат. Андыктан биз четинен бааларды тааныштырууну уланта берсек. Бүгүн унаа өткөнкү базарга салыштырмалуу бир аз көбүрөөк. Ал эми биз ээлери бар унаалардын бааларын билгенге аракет кылалы. Саламу алейкум! Сатылабы машина? Сатылат, ооба. Канча баасы? 150 000 сурап атабыз. 150 000. Механика, э? Механика, заводской. Дал ушул Матиз 150 000, 540 мамлекеттик номери. Ал эми машина тууралуу маалыматтарды бере турган болсок, 2005, телефон номерлери экранда, расход 7-8. Пробег канча? Общий пробег 175 000. Салон таза. Эгерде дал ушул унааны издегендер болсо, көрсөңүздөр болот. Биз улайбыз кийинки. Негизи бүгүн ишемби күн болгондугуна байланыштуу көпчүлүк унаалардын ээлери жок, бирок биз ээси барларын издеп көрсөтүүгө аракет кылабыз. Жашыл түстөгү Матиз 2. Эгерде бул түскө да кызыккандар көп негизи. Канча деп атасыз машинаны? 150 000. Механика, эме кагаз койбопсуз го алдына? Жылы 2004, пробег канча? 186, 286 пробег. Салонду көрсөңүздөр болот, таза. 150дөн кеми болобу? Моторлорго түшүп беребиз, моторлору жакшы, ходовойлору жакшы. Мотор, ходовойлору жакшы. Вариантчы? Башка машинага алмаштырганга наличие. Тез кабар. Канча болот, боло турган жери? Колго тийишиби? Колго тийиши. 35 экен. 135, э? Колго тие турган жери 135 000. Матизди көрсөңүздөр болот. Алдында көрүп коелу. Ачыңчы. Моторлор таза. Май жебейт, э? Жок, май вообще. Жок. Мына ушул салатовый түстөгү Матизди кызыккандар болсо, телефон номерлерди айтып койсоңуз. 0553. 0553. 11. 11. 99. 99. 97. 97. Ток кызыл түстөгү же болбосо жигер түс деп коебу, ошондой түстөгү Матиз. Өзгөчө сырттары жылтырап кооз көрүнөт экен Матиз. Матиз экиби бул? Матиз 2 дейт. Машина тууралуу бир аз маалыматтарды айта турган болсом, телефондор экранда, 2008 чыккан жылы. Акчасы канча? 145 000. Механика, механика дейт. 145 000. Салон таза. Шумоизоляция болгон. Шумоизоляция болгон дейт. Эмечи, одан камычы же? 140 боло турган. 140 боло турган. Варианттар болобу, болбойбу? Жок, вариант жок. Мен жогоруда телефонун көрсөтүп өттүм. Эгерде бул унаага дагы кызыккандар болсо, чалып байланышсаңыздар болот. Көк түстөгү Матиз 1. Матиз 1ди дагы сурагандар көп. Корея ака бул? Корея. Анын салону дагы көп экен. Чехолдору. Машина 98-жылкы, телефон номерлери экранда, баасын азыр айтам. Акчасын канча дейсиз? 90 000. Май жебейби? Ходовой бар жок. Кыла турган эмнеси бар? Нормально жүрөт, а? Бирок корейский десеңиз, а? Корейский. Эгерде 90 000 бул колго тийишиби же айтышыңызбы? Жок, айтышы. Айтыш. 3-4 миң. 3-4 миң дагы бар ками. 90 000 сом дейт. Эгерде байланышып, чалышып баалашсаңыздар, балким, андан дагы 3-4 миң кеми болот. Телефон номерлерин көрсөтөм. Музыкаңызды өчүрүп турасызбы? Кызыл түстөгү Матиз бир дагы. Корея бул, а? Прибалтика. Чыккан жылы 2001. Ал эми телефондор экранда, расход 5-6 дейт. Механика. Тонировка го алды дагы. Пробег канча? Пробег иштебейт. Мынанын салондорун да бир сыйра көрсөтүп өтөйүн. Акчасын канча дейсиз? 120 деп атабыз. 120 000, э? Эмечи, вариантчы? Жок, вариант жок. Наличкага. Кичине кам болот да. Кам болот. Аз-маз кеми бар дейт. Бул унааны дагы көрсөңүздөр болот. Жашыл түстөгү Матиз 2 автомат. Эгерде автомат Матиз издегендер болсо, телефондорду экрандан көрсөтөм. Чыккан жылы 2001. Бул Кореябы? Корея экен, а? Корея дейт. Салон. Негизи Кореяга таандык Матиздер саналуу эле калган. Негизи көпчүлүк Өзбекстан жана башка жактан келгендер азырынча. Пробег 336. Акчасы канча? 130. 130 000 сом. Эгерде ушундай автомат Матиз издегендер болсо, бул видео сиздер үчүн. Дагы бир Матиз. Матиз 2 бул. Кореябы, каяк бул? Өзбекстан. Өзбекстан. Башкача өзгөчө сары түстөгү, ач сары түстө, чыккан жылы 2007. Телефон номерлерди экрандан көрсөтөм. Чалсаңыздар болот. Пробег канча ака? 120 000 пробег. Салон бир сыйра көрсөңүздөр болот. Камычы? Сүйлөшөсүз да калганын, а? Мына ушундай. Дагы бир Матиз 1. Чыккан жылы 2003. Телефондор жакшы көрүнбөй калыптыр, механика. Канча машина акчасы? Я. 100 000. Корея? Россия, сборка Россия. А Матиз 2 жылы канча бунун? 2003. 2003, 100 000 сом дейт. Бул Матизге дагы кардарлар же болбосо ала тургандар болсо, мен азыр телефондорун айтам. 0771 92 74 79. Ушул номерге чалып байланышсаңыздар болот. Ошол эле унаанын жанында ак түстөгү Матиз. Мына тууралуу маалымат бере турган болсок, 2001 чыккан жылы. Телефон номерлери экранда. Корея дейт. Корейский Матиз. Алдыңкы номери барбы? Бар. Салондо канча дейсиз машинаны? Машина меники эмес, азыр 140 деп аткан. 140 деп атканбы? Кеми бар деп. Кеми бар деп. Каердин машинасы? Ушу Оштора жүргөн машина да. Шаарда жүргөн машинабы? Пробег 262 000. Мына ушундай негизи биз сиздерге Матиз унаасы тууралуу маалымат берип атабыз. Дагы бир малолитражка Hyundai Atos бар экен, аны да көрсөтүп коеюн. Чыккан жылы 2002. Расход 4-5 дейт. Акчасы 135 000 сом. Телефондор экранда. Hyundai Atos. Atos Prime. 135 000 сом. Мына ушундай негизи бүгүнкү унаа базарда Матиз унаасы көп. Ал эми баалары чыккан жылына, абалына, пробегине жараша, өзүңүздөр көрдүңүздөр. Матиз бирлер 90 000, 100 000, Матиз экилер 120, 145 000, 150 000, ар кандай бааларда. Биз Матиз тууралуу, Матиздердин бааларын сиздерге айтып өттүк. Видеону бөлүшүп, класс басып, ой пикирлер болсо, комментарийге жазганды унутпаңыздар.